Саламатсыздар, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Эфирде кайрадан Тез Кабар каналы. Биз азыр Ош шаарынын Карл Маркс кичи районунда турабыз. Тактап айтканда Ташкент көчөсү менен Насирдин Исанов көчөсүнүн кесилишинде. Өзүңүздөр билгендей, мына ал тарапта Юго Восток кичи району, ал эми бул жакта Мого көчө менен бурулуп сол жака Татан тарапка барат. Шаарга түшө турган жак. Биз азыр, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биз менен бирге болуңуздар. Ушул чыгарылышыбызда Ташкент көчөсүнүн оң тарабында деги Карл Маркс районунда бир үй сатылат деген маалымат келип түштү эле. Ошол үйдү сиздерге барып көрсөтүп, толугураак маалымат жеткирүү максатында келе жатабыз. Андыктан, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биз менен бирге болуңуздар. Мына Ташкент көчөсү, трассадан кирип эле ылдый түшө турган ушул көчө Ташкент көчөсү. Ишенбесеңиздер, мына жазуусунда көрсөтөйүн. Ташкент көчөсү. Негизи бул Ташкент көчөсү боюнча айта турган болсок, ушул көчөдө жашоочулар көп, анан мындай тынч жер болуп саналат. Түз мынадан ылдый түшүп барганда облустук жана шаардык военкоматтын кайсы бир бөлүгү ушул жерде жайгашкан. Ушул жерден оң жака бурулат экенбиз Ташкент көчөсүнө. Азыр биз мына чоң трассадан Ташкент көчөсү менен ылдый 20-30 метр эле ылдыйга түштүк да, анан оң тарапка бурулдук. Мына көчө менен баратабыз азыр. Андыктан, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, эгерде ушул видеону сиздер көрүп жаткан болсоңуздар, анда бизден алыстабай туруңуздар, башка жака которулбай, качпай туруңуздар. Ушул үйдү толук сиздер менен чогуу көрөлү. Кандай үй экен, баасы канча экен, чогуу көрөлү. Балким биздин подписчиктерибиздин же болбосо YouTube көрүүчүлөрүбүздүн арасында ушул үйдү алып калуучулар болуп калышы мүмкүн. Мына биз келип калдык. Мына Ташкент көчөсүнөн бурулган деле бир 50 метр чыгат. 50 метрден кийин биз болжогон жерге келип калдык. Мына азыр мынадан сол жака түшүп кеткенде кайсы бир домдор жайгашкан. Ал эми мынадан түз барганда мына көчөнүн башында бала бакча жайгашкан. Ал эми мына биз болжоп аткан, биз тартып көрсөтө турган үй ушул үй. Эшигин ачып коюптур. Бир сыйра көрөлү. Мына жазуусу да сыртында турат. Так, мына ушул үй сатылат экен. Менимче бул жерде бирөө жашабай аткан сыяктуу, бирок жашайт окшойт. Азыр көрөбүз. Так, эже айтсаңыз, канча сотук өзү бул жер? 5 сотук. 5 сотук, э? Ооба. 5 сотук экен. Мына бул эски дубалдардын плиталары экен, э бул? Дубалдарды бүт жаңы урдурупсуз да, э? Ооба. А бул жагы киргенде эле оң жакта эмне жайгашкан бул жерде? Дараткан экен, э? Дараткан экен. Кана жүрүңүзчү, бир көрөлүчү үйдү. Бул жерде азыр жашап атасыздарбы же бир квартирант жашап атабы? Ай эже, бул жерде бирөө жашап атабы, жашабайбы азыр? Эч ким жашабайт, а? Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, мына көрүп атасыздар. Мына жерде атайын чоңураак эле үйгө фундамент куюптур. Эки этаж карашылган экен. Эки этажды сразу баштап көтөрсөңүздөр болот экен. Мына арматуралар дагы жакшы арматураларды салыптыр ичине. Фундаменти эч бир жери жарылбаган, сапаттуу түрдө фундаменттин туурасы деле 2 карыш чыгат экен. 2 карыш 20 сантиметрден ашуу. Мынабу асты жагын 2 комнатаныкын тең подвалга ырастап атайын эшик коюп коюптур. Мунун үстүнө сразу плита жаткырып, же болбосо пол кылса да болот, монолит куйса деле болот. Демек ушул жерден сразу 2 этаж үй көтөрүп, асман тиреген үйдү куруңуздар дагы ушул жерде жашасаңыздар болот. Бул фундамент боюнча маалымат болду. Бул жерде эми киргенде эле зал, анан бирөө кухня, анан детский болуп, анан 2-этажына көтөрүлсө болот. Негизи 1-жана 2-этажы болуп 8 комната кыла турган фундамент экен. Ал эми подвалын абдан колдонсоңуздар болот. Азыр эми үйдү көрөлү. Үйдү. Келиңиз эже, үйдү айтып бериңизчи.
Так, бисмиллахиррахманиррахим. Мына газ бар экен, а? Газы бар экен. Шөтчүгүч деп турат. Бисмиллахиррахманиррахим. Азыр эч ким жашабайт, а бул жерде? Так. Мына газ келип эле могу жерде. Газ коюлуп тур. Алеми бул жакта. Дааратканасы, ваннасы, Аристону менен экен. Бар жогу бар. Демек шарт бар. Бираз эле мындай эгер да сиздер алып кааласаңыздар косметический ремонт кылып, анан кирип жашай берсе болот экен. Ал эми мынал жагы пластик эшиктери бар экен. Мына бери жакшына ручкалары менен иштейт. Так, мынал жер зал экен, а кичине. Мына потолок деле баягындай пластик менен жакшы болуп жасалыптыр. Көрүңүздөр. Көрүңүздөр. Так, мынал чоң комната экен. Эми жашай берсе болот. Жакшы мындай эки бөлмөлүү временка экен бул жер. Азыркы абалы деле жаман эмес, орто. Евро ремонт болгон экен, полу абдан жакшы. Полу мына паркет болуп туруп, көрдүңүздөр. Көрдүңүздөр? Паркет бир жакшы. Подоконниктери, пластик терезелери жакшына болуп коюлуптур. Менимче ушул үйдө сиздер жашай беришиңиздер керек, эгерде алсаңыздар. Бир чакан семья ушул жерде бемарал жашай берсе болот. Жашаганча бул жерде эгерде мүмкүнчүлүк болсо, азыркы биз көрсөткөн пайдубалга, фундаментке кирпич алып келип төгүп туруп эле, строй материалдарды алып келип ушул жерге эки кабаттуу үйдү көтөрүп туруп, бүт шарттык кылып алып, алдына дарактарды эгип, өзүңүздөр каалагандай жашасаңыздар болот экен. Аянтын айтты, азыр 5 сөтүк деди. 5 сөтүк чыга турган жер экен, дубалы тосулуптур. Өтө ыңгайлуу жерде жайгашкан. Болгондо дагы Юго Восток кичи районуна кетип атканда Карл Маркста центрде, Юго Востоктогу окуу жайларга да жакын, мекеме ишканаларга да жакын. Андан сырткары мына бул Татан соода борборуна өтө жакын, жөө эле барып келсе болот. Жөө эле. Мына үйдү көрдүңүздөр. Шарты абдан жакшы. Могул жерди кухня кылып колдонсо да болот экен. Эми могул жагы мынал сонун болуп, декоративный болуп жасалыптыр. Аристону бар, бар жок шарты бар экен, урматтуу үтүп көрүүчүлөр. Сиздер эгер Ош шаарынан, айрыкча Карл Маркстан, Юго Востоктон үй алгыңыздар келсе, баасы арзан эле болуш керек. Сөзсүз түрдө ушул үйдү келип көрүңүздөр дагы, ушул жерди алганга ашыгыңыздар. Буюрса ушул үйдүн ээси болуп каласыздар деген үмүттөбүз. Урматтуу үтүп көрүүчүлөр, мына ушундай, көрдүңүздөрбү? Мен фундаментти дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына көрдүңүздөр. Ал эми мына сыртта урматтуу сатып алуучулар, мынал жерге чакан кылып сыртына отдельный курса болот экен, ичинде дагы бир чакан дүкөн куруп алсаңыздар болот экен да могул жергечи. Гараж биринчи этажына, биринчи экинчи этаж кылып ушул жерге да көтөрсө болот. Мынабул дарбазадан чыкканда дагы өзүнчө бир аянт бар экен да. Мына турат го, мына столбадан бир контейнер сыяктуу кылып могул жерге чейин, бурчка чейин бир бер жагы туурасы 4 метр, ал жагы узуну столбага чейин, ошол өзүнүн территориясына чейин бир чакан магазин курса болот экен. Сырткы аянты дагы ушул жерге карайт экен. Демек биз сиздерди ушул үйдү сатып алууга чакырабыз, урматтуу ютуб көрүүчүлөр. Эң негизгиси Ош шаарынын борборунда жайгашкан, тактап айтканда эң популярдуу болгон Карл Маркс жана Юго Восток кичи райондорунда жайгашыптыр. Чамдаңыздар, шашылыңыздар, ушул үйдү алып калыңыздар. Урматтуу ютуб көрүүчүлөр, эгерде Ош шаарында сиздер
Сиздер да жер же үй, машина болобу, кайсы бир нерсеңиздерди YouTube аркылуу жарнамалап сатуу керек болсо, анда бизге кайрылыңыздар. WhatsApp номерибиз 0558-86-00-11. Азыр чалыңыздар, бизге буйурса сиздердин тилегиңиздерди орундатабыз. Бул үйдү алуу үчүн мынал номерлерге кайрылыңыздар. 0700-09-21-49-16 0700-74-88-90-38 номерлерди аркылуу кайрылып ушул үйдү келип көрсөңүздөр жана алсаңыздар болот.